Sizler ошо флостерди үй-бүлөгө даярдалган өкүлдөрдүн бири экенсиздер, э? Ооба. Кантип даярдалдыңыздар, кандай болду? Эми аялым окуду. Ошо немеске барып окуп, даярдалып, энди ошо айткан нэмелер менен иш тутуп атабыз да. Канча балаңыздар бар өзүңүздөр? Биз бир кызыбыз бар. Аа, бир кызыңыздар бар. А, кошуп дагы эки үчөн таап. Эми Кудай берсе, Алла жолуга дагын болсо, дагын карап эмне кылабыз? Мындай бир жарымта балдар келди же келе элекпи сиздерге? Келип бир мындай үйүңүздөргө келип, конок болуп кеттиби? Бала турган балдар. Келип, балдар келип. Кайсы балды? Кайсы ким? Аты. Аты эме алги баланы? Мухаммад Рыза. А, Рыза, Рыза. Мен көрдүм ал бала, кичинекей 6 жашар бала, э? Жакшы бала экен эми. Биз азыр ошол фостердик үй-бүлө үчүн атайын даярдалган үй-бүлөгө келдик, фостердик үй-бүлөгө келдик. Булар атайын даярдашып, 6 жашар Мухаммед Ризо деген жигитти, кичинекей баланы сиздерге көрсөттүм. Ошол баланы алабыз деп бир күн келген. Ризо ушул жерде келген экен, 1 саат болуп бизге мейман болуп кетти деп атат. Эки бөлмөлүү үйдө турушат. Бул биринчи бөлмөсү. Бир кызыңыздар бар, э? Бир кызыңыздар бар, эки бөлмөлүү үй. Бул жак экинчи бөлмөсү, э? Бул жагы экинчи бөлмө. Бирок мен андай деле мындай ашыгып кеткен шартты көрбөй атам да, бала багыш керек болгонго шартты көрбөй атам. Кандай шарт болушу мүмкүн? Мисалы үчүн баланын отуруп окуй турган столу, стулу болуш керек. Бала жок дегенде көрө турган телевизор болуш керек. Эми кичинекей мыноңуздар бар экен. Анан баланын уул бала да, бул бала жата турган бөлмөсү жок дегенде болуш керек. Мындай шарттар такыр көрбөй атам. Фостердик үй-бүлөнү сиз өзүңүз кандай элестетесиз? Фостердик үй-бүлө дегенде үйдү сапка алмаймын мен. Мисалы үчүн битте үйдө 10 бала кеттейсе, мехир берип жакшы кылып чыгарышыңыз керек уну. Битте баланы 10 үйдү кереги жок. Мисалы үчүн мен бир кызым бар, шу үйдө экелеси биле жашаса, ака үкөдөй болуп кетишеди мисалы үчүн да. Энди билмеймин энди азыр биз яңы чекке чыкканбыз. Секин-секин болот, сразу болмайды. Демек, бутка туруп алуу үчүн дагы фостердик семья керек деп ойлогон экенсиз да? Мен биринчи унай деп бармагенмин. Биринчи мен бала кызымга жана бир шерик кылып багып алайын деп баргенмин өз защитеге. Кийин ошо фостердик үй-бүлөгө чакырышты мени, ошинге окуп көр деп. Ошинге баргенмин өзү. Окуганыңыз эмнелерди үйрөттү сизге? Окуганымда яш башы балдарды психологиясын өргөт көпүрөөк. Өзүбүздү кандай тутушубузду өргөттү балдарга, кандай кылып тарбия беришти. Ризо качан келди эле сиздерге? Ризо келгениге эм азыр февралды башыда келдими? Жок, январда келди менимче. Сиз эми айтып атпайсызбы, ушул 10 балага деле бир ушундай дейт кетет деп. Андан бери сиз Ризодон кабар алдыңызбы барып балам деп? Мен 3 күндө алып кетемен дегем ал балага. 3 күндөн кийин алып кете алмадым. Ошо себепли бара алмайбы, үйөтүп ал баладанчы. Мен 2 мәрте бардым, уже менге өзү келип анака болуп калды. 3-чү мәрте келип, тез документ бүтөт деди, бүтүш кыйын болуп азыр. Өкмөткө барып, анака неме да өттүк. Ризо өзү келем деп кетти же мен келбейм деп кетти? Ризо келем деп кетти да. Менчи Ризо келсе зерикпейт деп ойлойм. Эми бул жакта өзүң көрдүн тооканаңар бар экен да? Тооларымыз кең, тоолор. Демек эмгекке деле үйрөнсө болот экен да? Албатта үйрөнөт да. Сиздер ушул фостердик үй-бүлө болобуз деп аракеттенип атасыздар, э? Окуудан өттүңүздөрбү? Ооба. Кайсы окуулардан өттүңүздөр, эмне кылдыңыздар? Ошо Жалал Абадта окудук, Мурдада окуганмын мен. Ошо жерде эми балдар детдомдо өскөндөн көрө үй-бүлөдө өссө жакшы болот дегенден мен дагы бала албайын, алып бакайын, мына неберелерим, кыз балдардын ошолорго кошуп чоңойтайын деген ой максат. Канча балаңыз бар өзүңүздүн?
Özüm üç balam var, bardığı çoğayıp gitti. İki bülönü bölgemin, bürosu Rusya'da yaşaydı. Boşun için ben... Kaçı neveri var kolunuzda? Ekele. Eki neveri kız var. Aa, görbeyle uyumuz. Maile. А ушул жерге алып келейин деп атасызбы? Пока азырынча немеси жок экен, шарт жок экен, мисалы үчүн эч кандай деле шартты көрбөй турганда болгон ушул үй экен. Балдарга жата турган үйдө балдарга бошотуп, муну алар бир жумадан кийин көчүп чыгып кетет. Уларыбыз даяр болот. Улар деген келиним, улум, алар чыгып кетет дейт. Биз өзүбүз эле калабыз, чал кемпир. А, ошон үчүн өзүңөр калганда анан алып келейли деп атасыздар, э? Ошол атасыздар. Мага азыр деле боло берет. Балдар болсо. Сиз канча жаштасыз? 55 да. 55. Жолдошуңузчу? Жолдошум 57 да. Иштейт. Иштейт, э? Жакшы. Биз өзүбүз деле ишсиз отурабыз да, ошого бизге иш болуп калады. Анан үй бүлөдө өскөн бала мээримдүү болуп өсөт экен. Ошон үчүн мен мана тууган урук менен катыштырып, бала катары бала баксам, постельный семья ачып канчага берсе ошончо карайым деген ой. Мурдадан эки жолу окудум мен. Окугандан бери түшүнчөм башкача да. Детдомдо өскөндөн үй бүлөдө өскөн балдарды тууган урукка, үй бүлөгө өтө мээримдүү болуп өсөт экен, көчөдө калбайт. Келечекте там салып беребиз, машы үйлөр калат. Өздүгү бүлөдү бактуу тарбиялоого 16 жашка чейинки балдар берилет. Бирок өздөрүнүн балдарын кошкондо 5 баладан ашпашы керек. Фостердик ата-эне болууну каалагандар жашаган жери боюнча райондук, шаардык эмгек жана социалдык өнүктүрүү башкармалыгына кайрылышы зарыл. 30 жаштан 65 жашка чейинки тандоодон өтүшкөн адамдар багуучу ата-эне боло алышат. Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин бага алуучу үй бүлөгө 6000 сомдон айына төлөп турат. Жана ошондой эле ар кандай кийим кече, тамак ашына алуу үчүн дагы ай сайын 6000 сом бөлүнүп берилет. Фостердик үй бүлөлөргө балдар кайсы учурда түшүшөт? Жана ошондой эле фостердик үй бүлөнүн балдар үйүнүн айырмачылыгы эмнеде? Же бул болгону балдар үйлөрүндөгү балдар үй бүлөдө тарбияланыш үчүн гана атайын ойлоп чыгарылган проектиби?